Мындан 33 жыл мурун 1989 жылдын 15 февралында советтик аскерлер ооган жергесинен толугу менен чыгып кеткен. Бүгүн Баткенде бул күн белгиленип, ардагерлер курман болгон куралдаш досторун эскеришти. Ооган согушуна Баткенден 700'den ашуун жоокер аттанып, 27'си кайтпай калган. Учурда облуста 458 ооган ардагери бар. Бул иш-чаралар бизде жылда өтүп турат. Жылда ар бир шаарда, райондо, анан областтык деңгээлде өтөт, республикалык деңгээлде өтөт. Ал бул республикалык деңгээлде көбүнчө 5 жылдык, 10 жылдык, 30 жылдык деген юбилейный жылдарда жакшы өткөрүп атышат. Оорукчандарга мына ооруп калса госпиталдар бар, бекер дарылайт. Жанагы протез болсо протез салдырып берип атат балдарга. Анан ай сайын 6000 сомдон жөлөк пул берип турат Ауган согушунун ардагерлерине. 9 жыл бою кан күйгөн согушту башынан өткөргөн ардагерлер Кыргыз-Тажик чек арасындагы акыркы окуялар тынчсыздандырып жатканын айтышты. Буга чейин майда пикир келишпестиктер чыгып келген болсо, акыркы жылдары аскердик куралдардын атылып жатканы кейиштүү дешет. Согуштук мүнөз эки тарапка тең жакшылык алып келбешин айтышты. Согуш жаман нерсе. Согуш жок. Эки жакты кыйнагандан башка эчтеке алып келбейт. Тынчтыкка эчтеке жетпейт. Муну чечиш керек. Дипломатия алып келүү менен сүйлөшүүдө жолмен чечиш керек. Буга чейин мага тополоң башталганга чейин биз тарихтер менен катташып, Согдо облусу менен өтө тыгыз байланышта болчубуз. Алар бизге келип, биз аларга барып мыйма керек. А өзүңөр билген баягы шарттарга байланыштуу азыр бул мамиле токтоп калды. Буюрса жакшы болот деп ойлойм. 1979-1989 жылдары советтик армиянын катарында кыргыз-тажик жоокерлери бир фронтто болушкан. Ооган ардагерлери Тажикстандагы куралдаш достору менен байланышы тыгыз экенин айтышып, чек аранын айынан чыгып жаткан чыр-чатактарды сүйлөшүү жолу аркылуу чечүүгө чакырышты. Апрель май айында болгон кагылышуудан кийин биз Ауган согушунун ардагерлери бар, ошол Сагди облусунда жашаган. Алар менен телефон аркылуу сүйлөштүк. Сүйлөшсөк аларды деле эч күнө жок, алар деле билбейт негизи. Алар деле ошо бизге окшогон эле карапайым эл, бирок согуштун кереги жок дейт алар деле. Бизге кызыгы деле жок деп айтышат. Мына балдарыбыз жашайт деп ушул эле границада ошолордон турмушка чыккан кыздар бар экен биздин Кыргызстанга чыккан. Ошо пайдасы жок деп алар деле айтып турат. Чек арадагы чыр-чатактардын ырбап кетүүсүндө атайын максатты көздөгөн чагымчыл топтордун орду чоң. Ардагерлер эл арасында ар кандай чакырыктарга, эки тараптык кагылышууга алып келүүчү ушак айыңдарга ишенгөөгө чакырып келишет. Тынчтыкты сактоодо дагы деле ооган ардагерлеринин орду чоң дейт облустук ардагерлер кеңешинин төрагасы Акмырза Тагаев. Себеби булар дагы эл менен бирге жүрүп, ар бир айылда ардагерлер бар, алардан өздөрүн түшүндүрүштөрүнө айтып, анан жеңил көчпөөгө, мисалы үчүн ар кандай ушак кандай мындай орундалбаган сөздөр чыгып кетет да, ошолорго жеңил көчпөй, ошол сабырдуулук менен ошол мыйзам чегинде чечүүгө булар элге түшүндүрүштөрүн жүргүзүүгө салым кошушат да. Кыргыз-тажик чек арасынын узундугу 970 чакырымдай болсо, анын 519 чакырымы такталган. Калктуу конуштар жайгашкан аймактарды тактоо иштери бир нече эки тараптуу сүйлөшүүлөргө карабай натыйжасыз болуп келет. Анын айынан Кыргыз-тажик чек арасында жыл сайын адам өмүрүн алган чыр-чатактар катталууда. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.